Студиябыздагы дегеле ушул кыргызда төкмө акындарды акындык өнөрдү дагы баалап келген элибиз ыр менен таңда атырган бүгүнкү биздин эфирге төкмөбүз келген талпын кандайбыз? Ооба, аты жөнү Темирбек Матыбаев. Куш келипсиз, мааныңыз кандай? Жакшы алдыңыз. Жакшы. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу кутман таң сизге. Ыйык орозайы баарыбызга кут болсун. Орозо кармасаңыз орозоңуз кабыл болсун Темирбек. Ушул дегеле акындарды биринчи саламдаштырбай, амандаштырбай эфир баштабайбыз дегеле өзүңүздөргө дагы салт болуп калгандай эле. Анан сөз суроо берсек эле сиздер дагы айтасыздар, ай биринчи биз амандашып алалы, андан соң сырдашабыз дейсиздер. Биринчи келиңиз анда амандашалы, андан соң. Амандашып алайын, көтөрөт экен акындар бул көк жал элдин маанайын. Ай көлдүн улуу урпагын алам элине айтылуу, анда калкка саламдашайын мен бешинчи канал аркылуу. Бешинчи канал зор канал, бешинчи канал чоң канал. Ээрчип жетпей калса экен, эки жылдын ичинде ардыңардан он канал. Ошондуктан айтарым ишиңиздер кеңейгилик, аман эсен жүргүлөң агайын элди сүйдүрүп. Устатым Элмир айткандай, убакыт сызып күн өтсө, эй улуулук жаркын тилекте. Аттанып чыгып ар күнү ал турмуш деген күрөшкө. Ошолор экен зор бакыт ата журт деген түнөктө. Ошондуктан доң айтарым мына калкым мойдосом, тойгонго кылып канагат, турпокта жаным багалат. Биз кыргызга кызмат кылалы, кыргыйдай канат сабалап. Эбегейсиз зор дөлөт эмгектен гана жаралат. Ошондуктан айтарым агайын кыргыз элибиз, күндөн мурун турган эл, акка моюн сунган эл, ылайланбай туңган эл. Кыргыздын айтып ырдайын, ааламда мындай элдерди ким көрүптүр мындайды. Ошондуктан биз бүгүн таңда келип ырдайлы, байкелеримде карасам даярданып аткан турбайбы. Урпагың Айкөл Манастын улуулук бар дилиңде, Манасчы төкмө төккөн тилмөөрүң бар кыргыз тилиңде. Айкөл мүнөз кыргызым, ар түркүн сектаң агымган алкынган илимди. Азаматсыз. Азаматсыз. Темирбек, азыркы учурда ушул төкмөлүк өнөргө кайрадан жалпы ушул биздин кыргыз элибиздин баягы каны менен кошо айлангандыгы үчүн дагы да ушул өнөрдү баалайбыз десек дагы жаңылбайбыз. Ушул өнөргө кантип сүңгүп калдыңыз эле? Бул өнөр жөн жерден бериле бербейт дегендей, жөн адамга ушул тууралуу айтып берсеңиз. Жакшы болот. Мен өзү 13 жашыман айтыш коомдук фондуна келдим. Буюрса 3 жылдын жүзү болот. Бул аккан арктан суу агат дегендей эле мен урумда да акындар өткөн. Атамдын апасы чоң апамдын акеси Малабаш деген айыл ичиндеги илгери Коргол атабыздын шакирти болгонун жамакта урдаган төкмө акын болгон экен. Ошол аркылуу өткөндө ойлойм мен тай жагыман. Ошондой эле анан мен 7-нчи классымдан баштап шаарда окудум. Ошондо устатыбыз Элмир Бегманалиевке айтыш фондуна барып жолуккам 13 жашымда. Ошондон бери айтыш коомдук фондунда акын болсом деп устаттарымдан үлгү алып, азыркы айтыш коомдук фондунда 3 жылдан бери билим алып келатам. Эң жакшы эр тайын тартат деген ушул да. Учурда кандай баягы жакшы ийгиликтерге жетишип, жакшы нерселерди багындырып жатасыз? Канча казактар менен дагы айтышка чыгып калдыңызбы? Ушул айтыштарга болгон даярдыктар боюнча дагы. Мен 2017 жылы ошондо айтыш коомдук фондуна келгениме 6 ай болгон. Ошондо Ашыралы Айталиев атабыздын жаш таңдай республикалык айтышында 2-нчи орунду алгам. Андан бери жакында эле филармонияда Изат Айдаркул Өжөевдин концертин бердик, ага катыштык. Ахмат Султан уулу агабыздын концертин бердик, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ошондой эле Ош жергесине барып Болот Назаров агабыздын концертин койдук. Ошолорго катышып элге ырдадык. Биз үчүн ошолор чоң жетишкендик деп ойлойм.
Жакшы анан айтыштарга чыгар алдында баягы биз дагы саяпкерлерди сарисеп салып карай турган болсок, өзгөчө күлүктөрүн таптабы, канча күн ушундай кылып, а сиздерди устатыңыздар айтышка даярда да кантип таптайт сиздерди? Биздин устатыбыз Элмирбек Иманалиев акын эле болуп эмес, эң биринчи адам болууну үйрөтөт. Ошондой эле азыр күндө айтыш фонддобуз чогулуп, ошол жерде устатыбыздын сөзүн угуп, устатыбыз албетте айтыш болорду ошол жөнүндө тамырынан бери, өзөгүнөн бери бизге маалымат айтып берип, акын деген кандай болуш керек, кандай ырдаш керек дегендей оюбузду топтоп, бизге идеяларды берип турат устатыбыз. Багыт айтып турат экен да сиздерге. Ушул айтыш фондуна барганда Элмирбек Иманалиевге жолугуп калдым деп атпайсызбы? Башында эле ошону эңсеп баргансызбы? Устатым Элмирбек Иманалиев. Мен эң башында ошо устатым Элмирбек Иманалиев, азыр ошого жолуксам деп 2016 жылы издеп келип, ошондо айтыш коомдук фондунан жолуккам. Ошондон кийин башында эле ошо устатым Элмирбек Иманалиевди издеп келгем. Эң жакшы. Дагы ушул төкмөлөргө сөз өнөрү баягы дар деп коет э. Ушул жараткандан дагы ушулдар сиздер айтып аткандарыңызга куюлушуп келе береби? Баарыбызга табышмакта ушул нерсечи. Мисалы нар жагыңда болбосо чыгыш кыйын да. Ошондой эле аракет да кылыш керек, анан Кудайдан, Теңирден берилбесе да болбойт бул. Атанын эмгеги менен, эненин ак сүтү менен келген өнөр да. Айтыш өнөрү касиеттен, манасчылык өнөр. Бул биринчиден ошо Кудайдан, экинчиден каныңда бар болсо, анан аракет кылсаң чыгат деп ойлойм. Биз да аракет үстүндөбүз. Эң жакшы. Азыр дагы бир ушундай өзгөчө айтыштарга даярданып аткандагы төкмөлөрдө мүмкүн болсо, сынактарга даярданып атканда төкмөлөрдө дагы айтып берсеңиз жакшы болот эле. Анткени биз ушул төкмөлүк өнөргө ушунчалык фанатыбыз десек болот. Угуп отурганга биз дагы куштар болуп турабыз. Жакшы болот. Мисалы айтыштарга чыгарда биз деле ой топтойбуз, даярданабыз, ошол алдын ала айтылат да, мисалычы окуйбуз, анан чыгып эле ошол жерден эле шыр төгөм дегенден деле алысмын. Албетте шыр төккөн учурлар да болот, ошондой эле алдын ала даярданган учурлар болот. Мыкты ырдаш үчүн дайыма даярдык менен жүрүш керек дегендей Смайылды атабыз айтчу экен, даярдык менен жүргөн жакшы депчи. Ошонун сыңарындай ар нерседе даярдык болуш керек, аракет кылыш керек, окуш керек. Жакшы, анда келиңиз ошондой мыкты даярдыктарды болгон бир айтышты сизден дагы угалы. Алымкул атабыздын устатымдын устатынын устаты Токтогул Сатылганов атабыздын ошол кетмен төбөрүн арганда Алымкул атабыз акындын жер экен деп суктаныртаган экен, ошону аткарып берген сонун болот анда. Экен да сай сай дайра көл экен асман тирей толору ятактуу кетмен төбө экен шаары кыйындо шамшык ал түгөнбөз туздун ген экен айланасың адатоо арасы толгон мөмө экен алтын жак жез таңдай ошоң акындын аң өскөн жер экен мисте жаңгагы айкалышып ийилген аркар кулжа төрдойно белиге кырда түйүлгөн таласы пахта тоосу экен бактарактардо тигилген эмгекчи дыйкан элдери даң эткиндүн ишке күжүрмөн ортосу шаар район көргөндүн көнү сүйүнгөн бактылдын акын токомдун да партиреттин илинген оозунан шекер тамгандай карап турсаң түрүнөн Токтогул деген атыңа ан ошо толкундаймын бүгүнде кетмен төбө кең арымдан аралап током өскөн жер орунсуз жерден байманабан 15 жылга кескен жер ак ининиң ыйлап буркурап аман келгин дешкен жер акырың ишиң ак экен даң айланып элге жеткен жер айдоодо жүргөн күндөр деп арман кербез черткен жер өчүн алып манаптан током талабына жеткен жер Тебирдаган экен.
Токтогул Сатылганов деп дагы айтып калдык бул жактан комуздун үлгүсү дагы ошол Токтогул атабыздын комузунда экен карап турсак чындыгында. Анан деги эле ушул акындар бардык ушул коомдогу өзгөчө көйгөйлөрдүн бардыгын айтып чыгуучу мыкты бир касиетке ээсиздер десек дагы жаңылбайбыз да. Азыр бүгүнкү күндө ошондой бардык нерсе бийликтеги болгон нерселердин баарын элге жеткизүүгө айта турган акындарыбыз барбы арабызда? Мындай да мисалы жогорку кеңеш деп коебуз э, а бул акындар коомдогу парламент десем болот да. Анткени элдеги көйгөйдү жогору жака жеткирүү биздин кызмат. Ар кайсыл элдерди батышты тууратпай, тигил бул элди тууратпай, кыргыздын кыргыздыгын сактап калуу, улуттун улуулугун барктоо, даңазалоо десем болот. Ошондой эле мында жана айтып кеттим го, концерттерди бердик. Ошол айтыштарды көрсөңүздөр ар бир маселе камтылган. Мисалы Болот Назаров ага ысырдады, айлык пулга жараша айып пулду салышса деген сыяктуу. Ошондой эле Изат эже азыркы кесиптердин эмесин ырдады, көйгөйлөрүн ырдады. Сан миллион юрист бар, сантехник таппайбыз деген сыяктуу нерселерди. Ошондой эле акындар элдеги көйгөйдү айтат, дайым эл менен биргебиз. Чын тамаша аралаштырып анча мынча чымчып да коймой өнөрүңүздөр бар сиздердин. Деги эле устатыңыз Элмирбек Иманалиев айткандай, эң башкысы ушул сөз мага дагы абдан жагат да. Азыркы учурда акындар адам болбой туруп акындыкка ыктап баратат деген сөздөрчү. Чындыгында сизге эң башкысы ушул устатыңыз адамдык сапатты үйрөткөндүгүнө таазим кылабыз. Ошол адамдык сапатты андан аркы үйрөнүп кеткен, өндүрүп кеткен сизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Таң эрте ушундай төкмөлүк өнөрдү кыргыздын улуу салтын улап келгениңизге дагы бир рахмат. Эркин микрофон сизде. Рахмат. Ошондой эле элибизге рахмат, журтубузга рахмат. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик, эл үчүн кызмат кыла бериңиздер. Чарчабаңыздар, чалыкпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, аман болуңуздар. Рахмат. Сизге да ийгиликтер жагалайбыз. Бүгүн бизге руханий азык берип кеттиңиз, Темирбек. Рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Өсүп, өнүгөрүңүз